Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Эмнеге сүйлөбөйбүз? Сүйлөйбүз. Ушул жерге биз сүйлөйбүз деп келгенбиз. Ар биз сүйлөйбүз. Биз сүйлөйбүз деп келгенбиз. Эколог Жуман кана? Мен сүйлөйм. Акыл. А, суроо берем. Улуу зат эмеспи бул? Улуу зат. Ушул жерден Кечирим сурайын. Мына. Жок, кечирбейт. Сен эмнеге кечирет? Сен именно өзүң туулуп өскөн жериңе алып келип ушуну таштап атсаң. Бул экспертиза чыксын мен. Это сатып. Жок, экспертиза деле азыр эч ким ишенбейт экспертизага документ. Жок, азыр дагы ишенбештик болуп. Кана эколог эмнерде? Эколог кана? Эколог башында туруш керек эле эмнергечи биринчи, анан. Экологдун жээни болуп атса бир. Ооба да, ошо булар вместе болуп атпайбы, ошон үчүн. Кызыкчылыгы. Өздөрүнүн кызыкчылыгы булардын, ошон үчүн болот. Силерге бул жерде ограждайте. Сен үйүңө алып барып кой ушуну. Акыл. Ушуну Вообще үйүңө алып барып кой анда. Ушунча элди кылып атасың. Карма колуң менен, ай. Колуңа туруп бир жыптап. Колуңа бир кармачы. Карма колуңа. Урматтуу жердештер. Урматтуу жердештер. Мына, токтотуңуздар. Губернатор. Если зыян эмес болсо, бул Штамберди өзүнүн территориясына төкпөйбү? Сиздер ушул нерсеге күбө болдуңуздар. 15 гектардай. Мен мына жытынан эле байкасаңыздар болот. Бул үчүнчү категорияга, древесинага салыштыра турган нерсе эмес. Бул химиялык. Химия. Химиялык, срок өткөн бул реагент. Бул эч убакта ол үчүнчү категорияга салыштырбайт. Бул Отундун жана. көргө деле белгилүү эле. Көргө деле. Анан эми сиздерден сураныч, бучу сураныч, ушундай ишканалардан ушуга окшогон химикаттарды чыгарбай, ушинтип азыр, мисалы үчүн, бүгүн шакафтарга тийсе, эртең Алапкан территориясына тиет. Азыр, мисалы үчүн, башка территорияга тийиши мүмкүн, бул ошого кем иштеткен жерлерде. Ошон үчүн ушуларды бир жок кыла турган жери бар, талапка жооп берген жерге кылдырыңыздар. Эми бул анан бул жерде бир эле акыл күнөөлүү эмес. Акыл күнөөлүү, буну күнөөлүү дебейбиз. Күнөөлүү да, ушул алып келип төккөн, ошол жактан, Штамберден алып келип. Ошол талаптарды сакталбаган. Кармачы гана көрөйлү, үчүнчү сорттогу мусор болсо. Эч кандай жанагы эколог Акыл кармасын, эколог жалгасын. Кана, көрөбүз кандай болушун. Биз бул жөнүндө 2 күндөн бери окуй берип, Чыгып кет айылдан. сизден көбүрөөк билип калышыбыз мүмкүн бул жөнүндөчү. Билем. Бул тема сүйлөшүп. Жана кылайлы. Бул эми акыл күнөөлүү, бирок жана кылайлы. Эмнеге дегенде, бул уже жарылайын деп калган нерсе. Мен чаткалдык болгонум үчүн мен буга чыдай албайм. Башыма бир күнү келип, муну куюп берип, мындай кылып берсе, чыдай албайм мен чындап да. Куйган ушу болуп атпайбы, куйган ушу болуп атат. Чыдай, жүрөк кое бербей атат чындап да. Ошон үчүн кыйкырып сүйлөп атырам. Менен кеткен болсо, катуураак кыйкырып койгон болсо, мына, акелер, баардыгыңыздардан кечирим сурайм. Бирок мен ошо Алланын алдында ак болойлук, аракет кылайлы деп атыр, акелер. Эмнеге дегенде, биз чекеде болгон үчүн, көзөмөл жок болгон үчүн, тилекке каршы, ар нерсе болуп атыр, акелер. Мындай чыгарган жер 158 бар деди. Булардыкы каяка кетет, ону ким көзөмөлдөйт? Бул бир жөйбелентик бирөөдүн кызыкчылыгы болгон, бул жетишим аркасынан түшкөн, ошонун аркасынан келип калды. Жооп берсин эми, токтотуп турбайсың. Бул окуяны билдиңер, мунун негизин билдиңер. Мына, ким күнөөлүү, кандайча болуп келип калганын муну билдиңер. Эми кайталап отурбай эле, аркага кетпейли, туугандар. Акимди бошотуп берет талап. Биринчи, бул биринчиси. Айыл өкмөт. Айыл өкмөт. Айыл өкмөт кетсин болсо. Экологдар кетсин. Мен бүгүн дагы айттым. О, жолдун боюнда мусорларды көргөндүрсүздөр акыры. Көзөмөлгө алабыз эми, конечно. Ошон үчүн экотехинспекциянын жетекчиси жаңы келди, эми кичине. Азыр муну алып калыш керек эле. Ой, возможность канча берем? Муну алып кетсин муну. Башка да деле маселелерди көрдүк. Ушулардын баардыгын мына бүгүн ошол фирманы алып барып алып, элдин астында баардык ошо эл өзү талабын койду. Мына ушуну 3 июлдун башына чейин баардык нерсени бүтүрүп бергиле деп эл койду талапты. Алар бүтүрөбүз деди. Бүтүрө албасалар, ишин токтото турган болду. Мына ушул. Бир кысымы Кыргызстандагы коррупциялык иштердин ачылышына Отуруп калды. бечара тез Жөнөтөсүңөр группаларга. шерик болду, күнөөлүү болду да, жарылып кетти, талай нерсе чыкты да. Мына бизге дагы ушул себеп болуп калсын да жакшылык иштерибизге. Мына чыкты, ушунун арты менен тартып отуруп, ушу ажыдардын башына жетиңиздер, сураныч. Чынында сураныч, күйүп айтып атырам, атып салгыла кааласаңар, жанагы кылгыла, сураныч да эми мындай адам катары. Жардам бериңиздер ошого. Чынында ишенич. Жок. Мына тергөө 200. башталды. Мына следовательдер баардык ушул жерде жүрөт. Айтып атырмын го, районго ишенбегенден бизге кантип ишенебиз? Жоопкерчилик жок үчүн ушундай болуп атат да. Жоопкерчилик болуп атат. Жоопкерчилик жок, биринчиден. Көзөмөлдөгөн адам жок, ошон үчүн ушундай болуп атат. Билгенин кылышып атат. Сунтар Шакаптар айыл өкмөтүндө мына ишчи адамдар көп да, бирок Чаткалда фирмалар көп, туурабы? Сунтар айыл өкмөтү Чаткалга карайт. Бирок эч кандай бизден иш орунда берилбейт да. Ушундай Анан мусорун алып келип ушул жактарында чечип беришесиздер. Биз мына четте калып, бул бир эле мусор эмес. Бозунчактын мусору могу жерге ташталган. Жолдун боюнда Монда да бир көргөнбүз, тополоң өзүңүз келип атып. Айтайынбы? Анан кийин биздин территорияга таштап коет экен да, жетип биздин шакаптарга келип биз ошону жытташыш керекпизби? Ошол нерсе. Бизге шахтынын деле ураны жетишерлик. Бир канча адамдар оорулуу болуп атат. Ушуну көзөмөлдөгөн адам жок деги. Районубуздун ажолуна сөз берип коелу. Районубуздун. Бошосун ишинен. Мына калысты айтып коелу. Мына энелер отурат, Бошотуп энелер бересиңер. отурат, туурабы? Калысты Алла билет да эми. Калысты мына мен өзүмдүн сөзүмдү айтып коеюнчу. Мен келгениме 7 жыл болду. Туурабы? Мактанбай айтып коеюн. Мен жетекчилигим алдында айыл өкмөттөр, депутаттар, мекеменин жетекчилери, активист уул кыздардын арасында көп иштер болду. Мына мен келгенге чейин бир боор берилди беле, мына айткыла. Мурунку акимдердин. Мындай кылайлы, башка темага түшүп кетти. Темага. Азыр бирактан садик башталган салым деп ойлойм, дежурный. Конкретно глобальный проблема чечебиз, экология, экология. Сөздү бурба, ички амбицияңарды аралаштырба, элди бурбагыла. Эл өзү келди, эч ким бурган жок. Россиядан звонить атат. Эмне кылып Элде баш бар, элде баш бар. Азыр барсаң башынан кетип Иш калды. ордунда сүзүп айтып атасыңар. Ой, шакаптарда уран деле жетишерлүү, уран деле жетишерлүү. Ушул жерде оно бери турган. Бозунчактын мусору менен муштан берген мусор. Чыңгыздын атасы иштетпей койгон. Мен сиздин атаңызды айткан жокмун. Эркек болуң. Эркек болуң. Эркек болуң. Эркек болуң. Эркек болуң. Экинчи жазбайм. Эркек болуң. Эркек болуң. Элге күйгөн адам. Элге күйүп атат. Элди ойлогон адам. Зачем оны кийин алып кетемиз, алып кетемиз. Басмыктабай эле койгула адамдарды. Эй, акыл. Жуман да кетсин, акыл да кетсин. Мусорун да алып кетсин. Кетсин, баары кетсин. Мына могу жердеги полигондордон көргүлө. Эй, аким.